Саламатсыздарбы? Бул BBC дүрбүсүндө подкасты. Аны бул жолу мен Эланора Сагындык кызы алып барып жатам. Кыргызстандын атайын кызматы Вагнердин катарында согуштук аракеттерге катышып келген 27 жаштагы Нарын облусунун тургунун кармалганын ырастады. Ал жаран июль айында Кыргызстанга кайтып келип, атайын кызмат аны 1-августта эле кармаган. Бирок бул тууралуу УКМК кече жакында гана маалымат бөлүштү. BBC шектүүнүн аял менен байланышып, окуянын чоо жайын тактады. Сөз болуп жаткан кыргызстандык жаран 2020 эле Россияга эмгек миграциясына кеткен. Бир жыл өтүп полицияны маңзат менен кармап, ошол эле жылы орус соту ал жаранды 10 жылга абакка кескен. Украинага Россия бастырып кирген 2022 жылдын аягында ал абактан вагнерчилердин катарына кошулуп, Украинадагы согушка кеткен. Бул негизи биз компаниянын немелерине байланыштык да, юристтеринечи. Вагнердинби? Вагнердин ошол компаниянын юристтерине байланышсак, указ менен 449 указ менен 7 июлда эле паспорту неге даяр болгон деген маалымат келип атат бизге. Анан биз ошол менен такташ үчүн ошо посольствого барып, точно паспорту эметилгенби, чыкканбы, ошону такташыбыз керек болуп атат да. Ал өзү контрактта эмнелерди убадалашкан экен башында алып аткандачы? Контрактта ошол гражданствонун сумма ошол неге барган. Деди шектүүнүн аялы. Шектүү буга чейин Кыргызстандын жарандыгынан баш тартпаса, эми ал жергиликтүү мыйзамдар негизинде 10 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Өмөлүк кесилген кылмыштык окуясы таптакыр өчүрүлөт. Ошондон ары сен таза адам болосуң деп муну чакырып алышкан. Бул ошого ишенип барган. Анан мен эми таза адаммын, өзүмдүн Кыргызстаныма эч кандай жамандык кылган жокмун. Орусияда кылган кылмыш ишим боюнча менин акталдым деп ал эркин келе берген. Ошондуктан биздин мамлекеттин кылганы туура эмес. Муну кармап туруп эле Кыргызстан депортация кылып Россияга жөнөтүш керек, айтыш керек. Сен Кыргызстанга киргенге укугуң жок. Мисалы эл аралык эгер бир адамкерчилик, гуманизм деген ойго такалса, а болбосо биз өзүбүздүн жараныбызды согушта өлбөй калган баламды түрмөгө чириткенге барып атабыз. Деди серепчи Турат Аким. Коомдук сайтта бул жаранды жактагандар башка өлкө үчүн согушка барган үчүн жектегендер да болуп жатат. Эгер кыргыз жарандары чет өлкөлөрдөгү согуштарга же аскердик чыр-чатактарга жалдама катары катышканы далилденсе, Кыргызстандын кылмыш жаза кодексинин 375-беренеси иштейт. Бул BBC дүрбүсүндө подкасты болду. Аны бул жолу мен Эланора Сагындык кызы алып бардым.